Саламатсыздарбы, эфирде Арча Медиа, бүгүн алып баруучу мен Касиет Мамырбай. Жана бүгүнкү биздин конок экономика министринин мурунку орун басары Элдар Абакиров. Жана бүгүнкү биздин тема кайра эле биздин белгилүү депутат Надира Нарматованын тегерегинде болмокчу. Бүгүнкү жыйында депутат Надира Нарматова баягы чет элдик агенттер жөнүндө мыйзамды талкуулап атып, ошондой эле азыркы убакытта билим берүү жөнүндө мыйзамды түртүп аткан Элдар Абакиров менен Гүлнара Карикова башында баштаган болчу. Ушундагы сөз кылып, булар чет жактан каржыланып, эмнеге билим берүү жөнүндө мыйзамды жазат, эмнеге башка мугалимдер, 30 жылдык стажы бар мугалимдер жазбайт деп бир айта кетти. Эми сизге суроо узатайын. Буга жообуңуз кандай? Эмнеге сиз бул мыйзамды жазып атасыз? Эмнеге мугалимдер эмес? Саламатчылык. Эми биз үчүн бүгүн абдан жогорку кеңеш ал жагынан кызык болду. Өткөндө деле бир аз чет нукканбыз. Булар сырттан каржы алып атат депчи. Негизи сессия талкууланып бүткөндөн кийин биз Надира Нарматовага жакын басып барып, жанына Гүлнара Каликова менен мына биз бир жылдан ашып калды, ушул жумушчу топтун мүчөсүбүз. Акылбек Жапаров официалдуу түрдө түзгөн жумушчу топ бар, ошонун официалдуу мүчөсүбүз. Эч кимден бир тыйын каржы эч качан алган эмеспиз. Ал деген ой да жок. Десек, мен сиздерди тааныйм албетте. Силер албайсыңар, мен башкалар жөнүндө айтып атам деп эле. Анан башкалар жок, биз элебиз десек. Унчукпайт да. То есть трибунада айтылган сөз бир, а мындай бетме бет сүйлөшсөң башка да. Ушундай нерсе болду. Анан эмнеге биз муну кылып атабыз? Эми аны трибунадан Каликова ачык эле айтты го. Мен бул өлкөнүн жаранымын, менин бала чакам бар, неберелерим бар. Мен ошолор үчүн күйүп, ар бир Кыргызстан үчүн күйүп, ошон үчүн иштеп жүрөм. Меники деле ошол сыяктуу деп айтсак болот. Бир жагынан мен билбейм, менин деле 4 балам бар. Жөн эле Кыргызстан жараны болгон үчүн бир жагынан, экинчи жагынан мүмкүнчүлүк бар, билим бар, көптөгөн изилдөөлөрдү изилдеп, түшүнүп, ошолордон жыйынтык чыгарып, мыйзамга кошо турган бир идеялар болгон үчүн биз болгону ошон үчүн эле бул топто жүрөбүз. Бирок чындыгында бир жылда көптөгөн убакытты талап кылат экен бул нерсе. Жумасына 7 күн болсо, ошонун кээ бирде 2-3 күнүн ушул мыйзам менен чуркап жүрөсүң. Жумушка баргандай эле барасың. Элдар мырза, сизге суроо да, мисалы биздин көрөрмандар көп билбейт бул мыйзам жөнүндө кандай демилгелер көтөрүлүп атат, кандай жаңылыктары бар мындай. Эмнеге бул мыйзам негизи эле жаралды деген сөздө ошол кичине мыйзам жөнүндө айта кетпейсизби? Бул жерден дагы бир сөз айтып кетпедиби? Эмнеге муну 30-40 жыл стажы бар кишилер жазбай атат? Билбейм, педагогтор, мугалимдер. Эми биринчиден бул мыйзамдын жазуусуна катышкан Кыргызстандын эң күчтүү педагогтору Капыр Мадаминов катышкан, Орозали Сайдылканов деген бар. 1000ден ашык мугалим менен жолугуш өткөн, алар баары окуп өзүлөрүнүн ойлорун айтышкан, баары эске алынган. Бул биринчиден. Экинчиден, мыйзамда эмне бар? Мыйзамда ар бир адамга түшүнүктүү жөнөкөй эле нерселер бар. Кыргызстанда эң чоң көйгөй бала бакчанын жетишсиздиги. Бала качан тез өнүгөт, бала бакчага барса өнүгөт да. Кыргызстанда бизде 23-24% эле бала бакчага бара алат. Калганы бара ал десе да бала бакча жок. Ошол эле коңшу өлкөлөрдө Казакстанда 90% ашып барат экен бала бакчага, Өзбекстанда 70%га жакын. 10 жыл мурун ал жерде деле абал биздикиндей эле окшош эле болчу экен, бирок булар негедир ушундай жакшы көрсөткүчтөргө жетиптир. Эмне себептен деп изилдесек, биринчиден бала бакча ачам деген кишилерге булар тоскоолдуктарды алып салыптыр. Жанагындай дерегулирование деп коет.
Бизде азыр бала бакча ачам десең, ана нормативде айтып кетти. 14 кагазга жакын документ керек. Ар кандай справкалар, дагы бирөөнүн уруксаты, дагы бирдемеси. Казакстанда андай эч кереги жок экен, ошол Санпин менен эле өрт өчүргүч кызматынан кагаз болсо жетиштүү экен да. Биз деле ошону мыйзамга камтыдык. Сен Кыргызстанда бала бакча ачам десең, Санпинден барып справка аласың, что имараттын жанагындай санитарлык, гигиеналык минималдуу стандарттарга жооп берет. Жана өрт болуп кетпеш үчүн өрт өчүргүчтөрдөн свидетельство аласың. Болгону ошол эле, анан ача берип, анан Билим берүү министрлигине кагаз жөнөтүп коесуң. Мына менин аты жөнүм ушундай, ушундай адресте мен ушундай бала бакча ачтым деп эле коесуң, болду. Алар реестрге киргизип коет, каалаган кезде келип текшерип турушат. Ошого дагы бир жыл күрөштүк да. Бул өтө эле жөнөкөй эле нерсе да. Мектеп жөнүндө айтсак, аккредитация дейбиз. Аккредитация бүгүн мектепке барат, комиссия келет, эмнени текшерет? Канча парта бар, канча отургуч бар, дубалдар акталганбы, анан кандай программалар менен окутуп атасыңар, анан бир нерсеси жетишпесе эки коюп кетет экен да, же үч, же төрт, же беш баа коюп кетет. Бул жерде эки чоң көйгөй бар. Биринчиден, бул аккредитация баланын билимине эч кандай таасир этпейт да. Баланын билимин эч ким текшербейт экен. Бул чоң трагедия. Кыргызстанда 1,5 миллионго жакын окуучу бар, балдардын билимин эч ким текшербейт экен көрсө. Азыркы мыйзам боюнча. Экинчиден, бюджет өзү каржылайт мамлекеттик мектептерди. Ошол эле билбейм, дубал ремонт болобу, стол стул болобу, ошол эле программа, мамлекеттик стандарттар, базистик пландын баарын мамлекет өзү иштеп берет. Анан мындай өзү өзүн текшергендей болуп атат да. Анан биз айтып атабыз, логика жок. Давайте биз балдардын билимин текшерели, анан билимине жараша бир жыйынтык чыгаралы. Директор, мугалимдер жакшы иштеп атат же жакшы иштебей атат деп, биз ошол Санына эмес, сапатына басым жасаган мыйзам киргизилген турбайбы? Эми киргизилген эмес, ал сунушталып атат. баалоо департаменти деп ачып, ошол ОРТ сыяктуу бир мындай адам факторсуз бир тесттерди 4-класс, 8-класс, 11-класстарда өткөзүп, бир ошол рейтинг чыгарып, Кыргызстан боюнча мектептерди бир салыштырганга мүмкүнчүлүк түзөлдү деп атабыз да. Ошондо билинет. Дагы бир чоң трагедия бар Кыргызстанда. Сиз Бишкекте жашап атып, 1 май районунун 69 мектебине барсаңыз, сизге бюджеттен бир 20 000 сом коротот ата акча адам башына. Ленин районунда жанында дагы бир мектеп бар, Айка барсаңыз, сизге болгону 11 000 сом коротот. Бизде уже мыйзамда жанагындай билем сегрегация дейбизби, эгалитарность дейбизби, ошондой нерсе азыр иштейт экен. Көрсө, жакта деле 3 000 бала окуйт, жакта деле 3 000 бала окуйт. Бирок жака барсаңыз сизге бюджет 20 000 сом коротот, бияка барсаңыз 11 000 сом коротот. Логика жок да. Ошол эле Бишкек, ошол эле окшош эле мектеп. Эмнеге десек, анткени жердин гимназия деген аты бар, бияктын гимназия деген аты жок. Биз айттык эми андай болбойт. Балада эмне күнөө? Эмне мен 1 май районунда жашасам, мен гимназияга барганда мүмкүнчүлүгүм бар, Ленин районунда жашасам мүмкүнчүлүгүм жок экен да демек. Деп биз ошон үчүн ваучер системасын сунуштап атабыз, айтып атабыз. Биз бюджеттин акчасын тең бөлөлү ар бир баланын башына. Анан бала каяка барса, ошого жараша акча барсын. Антип биз бирөөгө көп акча бөлүп, бирөөгө аз бөлгөн болбойт. Деп ага дагы Билим берүү министрлиги да каршы, финансы министри да каршы, бирок бул нерсени 1-2 жыл мурун көп эле жерден айтылган. Ушундай негизи өтүш керек деп, бирок өкмөт өзү каршы. А, Ошол эле бир биз жер кызык болуп атат да, эмнеге каршы? Бул деген мындай логикага жарышса да жеңилирээк болуп атпайбы? Мисалы мен каяка барсам, менин артыман акча ээрчип, анан
кайсы школдо кайсы мектепте көбүрөөк окуучу болсо ошол мектеп көбүрөөк каржыланат. Демек баары ушуга тең эле баштайт да, биякта конкуренция жаралып атпайбы, бирок эмнеге каршы чыгып атат? Каржы министрлиги айтат да анда бюджеттен көп акча кетип калат дейт. Биз айтып атабыз, биз кошумча акча сураган жок. Биз ошол эле акчаны башкача ыкма менен таркаталы деген сунуш кылып атсак, алар жок. Эми эки факторда каршы чыкканда. Биринчи фактор азыркы схема көбүнө жагат. Анткени министерство аркылуу, гарано аркылуу бирок ортодон акча табышат определенный бир адамдар. Коррупция да. Ошол эле 14 кагаз бергенге бирөө акча табат андан. Ошол эле аккредитация мектептерден биз сурадык да мектептерден. Мен деле өзүм 4-5 тааныган директорго чалдым. Аккредитация кантип өтөсүңөр десем. Эми чынында айтсак, келет текшеримиш болушат, анан бир 40 миң сом, 50 миң сом чогутуп беребиз, анан кетишет дейт да. Мугалимдер, директорлор бол ортого ушунча акча чогутабыз. Анан эми бир карасаң бир мектепте 40 миң, 50 миң сом бул в среднем бир 3 жылда бир болот экен. Чоң деле акча эмес, бирок Кыргызстанда 2,5 миң мектеп бар да. Бул жерде бир 100-150 миллион сомдук обороттук акча бар экен көрсө. Бул чоң бизнес. Экинчи фактор жөн эле кылгысы келбейт эчтеке. Бир нерсени өзгөртүш үчүн, реформа кылыш үчүн кыймылдаш керек. Бир эксперименттер жүргүзүш керек, жаңы нерсеге умтулуш керек, жалкоолук дейбизби, билбейм, ошондой да фактор көрүнүп атат. Азыр сиз айтып берип атсаңыз, тиги Агай деген сериал башыман мынтип өтүп кетти да, ошол эле маселе, бирок 20 жылдан кийин кайталанып аткандай, кайталанбай эле эчтеке өзгөрбөгөндөй эле. Бул өтө өкүнүчтүү. Түшүндүк, бир жакшы эле мындай жакшы, кандай десем, өзгөртүүлөрдү киргизип атырсыңар. Ошондо канчанчы жылдан бери сиз ушул мыйзамды азыр түртүп келатасыз? Жо, мен бул жумушчу топко былтыркы жыл майдан баштап мүчөмүн. Мына биз Каликовалар былтыр январдан баштап келатышат бул иште. Биз бир жыл иштегиче мына 4 министр алмашты да. Анан негизи бир жана middle management деп коебуз, ушундай бир кишилер бар экен, начальниктер 5-6 мүмкүн 20 киши. Аларга айырмашчылык экен, кайсы министр келет кетет, алар колунда бүт баарын кармап турушат экен. Алар ушул системага кызыктар экен, ушул боюнча калтырганга. Даже кээ бирде ачык эле айтылып атты, бизге айырмашчылык, кайсы министр келет кетет, бийлик биздин колубузда деп коет экен да. Ушундай моменттер бар экен. Ошондо бир нерсени өзгөртүү үчүн эмне президенттин указы керекпи, же бир ошондой шестерка деп коет го адамдар, ошо адамдарды алып салыш керекпи? Биякта бирөөнү кыймылдатканга ыкма барбы негизи эле, же болду ошо менен? Эми кардиналдуу реформа үчүн ошол реформага каршы чыккан адамдар албетте алмаш керек окшойт. Кете турганы кетип жана башка, кыскасы адамдар реформага кызыккан адамдар, иштей турган адамдар келиш керек окшойт да. Болбосо эски адамдар өзүнүкүн кое бербейт экен. Ушундай нерсе бар экен. Ошондо былтыркы 2022 жылдын эң башынан баштап бул мыйзам түртүлүп келип атат. 4 министр алмашты. Кандай жолдорду өттүңөр бул деген мыйзамды талкулоодагы бир нече этаптарды өтөт да, мисалы межведомственная комиссиянан дагы бир нерселер болот го, ошо жолуңузду да айтып бересизби кичине, билели мыйзам негизи кантип түртүлүп, кантип лоббироваться этип, кантип иштейт экен? Биринчи мындай болчу. Бул негизи жумушчу топту Акылбек Жапаров түзгөн. Бул жумушчу топто эки тең төрагалар болчу. Бирөө билим министринин орун басары, бирөө депутат. Жалпысынан 9 депутат катышкан. Анан бүт өкмөттөн ар бир министрликтен бир өкүл, анан жарандык коомдон бир 10 чакты кишибиз. Бир баш аягы бир 30'тан ашык киши болгон да жумушчу топто. Эми реалдуу күчтүү тынбай иштегени бир 10 чакты киши да. Анан
Ортодон бир мыйзам пайда болгон. Бирок ал мыйзамды Билим берүү министрлиги кабыл албай койгон. Жок, бул мыйзам туура эмес деп. А Алар өзүнчө кайсы министр? эми ал ошо те Алмаз Бейшаналиев кезинде болгон, Ага. былтыр жайлай болгон окуяда. Министрлик өзүнчө бир мыйзам жазган. Жумушчу топтон эми өзгөчө жарандык коомдон ошол жолугушуулардын таасири менен экинчи мыйзам жазылып калган. Анан тигил мыйзамды министрлик кабыл албай, жок силер эчтеке түшүнбөйсүңөр, силер жарандык коом деле эчтеке билбейсиңер деген мааниде бул мыйзамды мындай көңүл бурушпай койгон. Анан бирок депутаттар көбү колдогон бул мыйзамды, авторлор да бар болчу арасында. Анан ушундай эки мыйзам пайда болуп калды. Бирөөлөр депутаттардын мыйзамы, бирөөлөр министрликтин мыйзамы. Анан депутаттар өзүнүн мыйзамын талкууга илип, процесс кетти. Артынан министрлик да илди өзүнүн мыйзамын. Анан бул талкуудан өтүп атты. Коомдук талкуулардан ар кандай сунуштар улам эске алынып, кирип атып. Министрлик тараптан игнор токтогон жок. Анан жогорку кеңештин мыйзамы уже официалдуу түрдө корутунду сураш керек өкмөттөнчү. Эми бул билим берүү тармагы үчүн болгон үчүн, демек эң негизги корутундуну бул жерде Билим берүү министрлиги берет. Эми ал корутундуну да абдан көп күттүк, аны тээ февралда эле алмакпыз. Бирок факт түрүндө майларда араң алынык окшойт. 20 бетке жакын корутунду келди. Анын бир жарымы эске алынды, жарымы эске алынган жок. Анан бир момент министрликтин мыйзамы да уже даяр болуп ышып чыгып алдагы жогорку кеңешке келди. Анан акыркы бир ай ушу эки мыйзамды кайра бириктирип отурдук. Анан бүгүн депутаттардан дагы бир 7-8 депутаттан башка депутаттардан дагы сунуштар келди. Анын да бир канчасын эске алып, канчасы эске алынган жок. Кыскасы, бүгүн да бир эки статьялар боюнча ошол чоңдогон дискуссиялар болду. Анын ичинен ошол жогорку окуу жайларынын аккредитациясы боюнча дагы чоң дискуссиялар болду. Ошондой процесс кыскасы. Эми биринчи окуудан өтүп атып, экинчи окуудан өтүп атабыз. Ошондо экинчи окуу 1,5 жылдан кийин эптеп болуп атат э. Ай, чындыгында Кыргызстанда кардиналдуу реформа жасаш оор окшойт же баарын мынтип кандай десем сапырып чыгып жаңы адамдарды чындыгында иштейм деген адамдарды коюп эле бир нерсе жасабаса мындай жол менен эчтерге келбейт окшойбуз деген ой жаралды да сиз айтып берип атсаңыз өзүм жүрөгүм кыстап кетти. Рахмат, Элдар мырза, айтып бергениңиз үчүн биздин көрөрмандарга дагы айтып кетерим. 5 кадам деген инстаграмда баракча бар, ошол жерде ушул мыйзам жөнүндө бүт баары жазылган, эмне себептен кандай өзгөртүүлөр киргизилип атат. Бул деген чындыгында прогрессивдүү мыйзам. Бул мыйзам менен бизде мектептер дагы, бала бакчалар, университеттер дагы сонун пайда боло баштайт да, бирок иштеген адамдар такыр жол бергиси келбей атат бул мыйзамга. Иштеген дегенде өкмөттөгү адамдар. Анткени бул деген коррупциялык жолду мындай кыйла кыскартып ийеткен да, бул жок дагы келбей калат экен. Кыскача ошол. Рахмат Элдар мырза, сиз менен Касиет Мамырбай болду, Арча Медиа, саламатта калгыла. Сиздерге рахмат, ийгилик.